Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Көк Токой айылынан, ушу мектептин жанынан 20 сотых участок сатыкка коюлуп атат. Локациясы, инфраструктура аябай жакшы экен, туугандар. Видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Каалоочулар үчүн бул 20 сотыхты ортосунан бөлүп, дагы экиге бөлүп сатсак болот дейт. Анда эмесе мен дарегин так түшүндүрүп берейин. Ошол Талас тараптан келатканда, Көк Токойго, ближайший полицияга жетпей эле оңго киресиздер, мектепти көздөй. Ошол садиктен өтүп келип эле, мынакей биринчи повороттон жолу да асфальт болуп калган. Күн чыгышты көздөй келатканда, мектептин эле жанында. Участоктун узун туурасы чыгыштан батышка 40, ал эми түндүктөн түштүккө 50 экен да, туугандар. Эгер ортосунан бөлө турган болсо, 20га 50 болуп, 10 сотуктан бөлүнөт. Эгер жалпы алам дей турган болсоңуздар, 3 миллион 200 дейт. Эгер бөлүп бере турган болсок, баасы 1 миллион 700дөн дейт, туугандар. Эми бул жакта инфраструктурага маани бериңиздер. Мынакей мектептин жанында. Бул жерде бала бакча бар, спорт зал бар, ошондой эле могу чоң жолго дагы жакын. Чоң жолдо дагы канализация өтүп атат. Бул жерде водопровод кошулган. Ушу мектептин жанынан дагы чоң жолго өтүп кете турган, мынакей, караңыздар, чоң тропинка курулуп атат. Бул жерден машинада өтсө болот дейт. Ушул участокду көрүңүздөр. Кимге жаккан болсо, ушул экрандагы номерге чала бересиздер.